Isıkköl rayonundagı dıykan çarbalardın birinde jazgı tala işterine dayardık kızu jürüdü. Mındagı jumuşçulardın aytımında bıyıl aymakta tehnika jağınan tartıştık bolboyt. Arganday bağıttağı aydo teknikalarının sanı rayon boyunca 700'den aşat. Uçurdalardın 80% oŋdop tüzöödön öttü. Jar aydo baştalganca kalgan dayardıklar jetişilet. Bıyıl zapçaskım bap. Айылдын сходунун жыйынында бааларды эл өздөрү коюп берди. Жер айдо 1,5 миң сомдон, себүү айдо себүү дискамалаларындагы 700'дөн элдин макулдугу менен коюп беришти. Аймакта быйыл жазгы талаа иштери жылдагыдан 10-15 күнгө эрте башталганы турат. Учурда дыйкандарга кылканды удан эгиндеринин жогорку сорттогу өрөнүн сунуштоо менен катар жүгөрү аянттарын кеңейтүү кеңеши берилүүдө. Анткени ушу жүгөрүгө көп фермерлер дүндөп атабыз, ушундай кылалы деп. Жүгөрү дагы чөптү да турайт сынажга. Муу трактор менен сыйылкабыз бар, сыйып беребиз ошо дыйканга. Жүгөрүгө өтөлү деген ойда элдин дыйкандын баарына ушундай күндө атабыз. Ушуну берсеңер мал сүт көбөйөт. Муну эми жүгөрүнүн төшүмдүүлүгү өтө жакшы болот беле. Күндүн жылышы менен талаа жумуштарын баштоого даяр дыйкандарды күйүүчү майдын баасынын күн санап өсүшү түшөлтүүдө. Буга байланыштуу өкмөт тарабынан дизелдик отунду 2 сомго арзандатуу убадаланган. Министр менен нефть трейдер ассоциациясы 2 сомго арзандатабыз деп кол коюшуптур. Бирок бүгүнкү күндө чалсак проблема болот азыр. Болгону 40 тыйынга гана арзандатып беребиз деп айтышат да. Ошон үчүн азыр техникалар даяр, техникадан проблема болбойт. Бул күйүүчү май жагы ишине кыйнап турат да. Белгилей кетсек, район боюнча жалпы айдоо аянты 27 миң гектарды түзөт. Анын 3100 гектарына күздүк буудай эгилген. Ал эми быйыл 6140 гектарга жаздык буудай жана 4100 гектарына арпа айдалары мерчемделүүдө. Данагүл Алиева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусунан.